Экинчи маселе бул өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу боюнча мамлекеттик органдардын иши жөнүндө. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков акыркы кезде өлкө аймактарында адам өмүрүн алган табигый кырсыктардын кесепеттерин жоюу жана өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу багытында аткарылган иштер боюнча өкмөттүн жыйынын өткөрдү. Өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов маалымдагандай, акыркы 4 ай аралыгында өлкөдө 139 жер көчкүсү катталган. Бул көрсөткүч өткөн жылдарга салыштырмалуу кыйла көп. Жыл башынан бери чукул кырдаалдардын алдын алуу иштерин күчөтүү боюнча тапшырмалардын берилгендигине карабай, тийиштүү мамлекеттик органдар тарабынан жетиштүү деңгээлде алдын алуу иштери жүргүзүлгөн эмес. Жыйында өзгөчө кырдаалдарга байланыштуу дээрлик бардык мамлекеттик органдар өздөрүнө жүктөлгөн милдеттерди аткарууда жоопкерчиликсиз, кайдыгер мамилеге жол беришкендиги белгиленип, абалдан чыгуунун жолдору талкууланды. Буга мыйзам иштеп чыгыш керек. Мына бул маселе 5 жылда эмес, 2 жыл эмес, бул 10 жылдан бери ушул маселе көтөрүлүп келет да. Биз чара көрбөй атабыз да. Биз бул маселени бирибизге жүктөп коюп эле, мына көчкү чыгып атат, басып атат айылдарды. Эл астында калып атат. Бирок жооп берген киши болбой атпайбы? Бирөө жооп бериш керек да. Менин оюм боюнча да. Нерсе айтсаң, мына өткөн оштун күбүрүн айтат, 3 жолу бар чогулуш өттүм дейт. Мен талап кылып сурасам, жаргерге барып дейт, көчкүлө деп. Бул киши чогулуш өттү, тапшырма берди акимге, айыл өкмөткө. Анысы топтоду дагы айыл ошо элге берди. Эл көчпөй койду, кетпей койду. Бул айтат, мен бар чогулуш өттүм дейт. Сиз айтасызга, мен предписание бердим дейсиңер. Ал өкмөттө мен айткам, мынакей дейт, тил каты дейт, тил катын көтөрүп алыптыр. Тил катында турат дейт, мен баргам дейт, мен кетем деп кол коюп берген дейт. Туура. Бардыгы мындай болот да. Бардыгы өзүн сактап атат, а бирок 24 киши көчкүнүн алдында калды да. Ал ким жооп берет? Ушундай болуп атпайбы? Ушул механизмди жок кылыш керек. Ар ким жоопкерчилик тарта тургандай мыйзам жазыш керек. Ватачич, бул инициатива силерден чыгыш керек. Чындап эле жанагы атайын бир мыйзамды иштеп чыгышыбыз керек го, бир атайын рабочий группа түзүп. Жер көчкүсү катталган Өзгөн районунун Жалпакташ айылында калкты электр энергиясы менен камсыз кылуу, жергиликтүү тургундарга медициналык жардам көрсөтүү, билим берүү мекемелеринде окуу процесси менен камсыздоо көйгөйлөрү убагында чечилген эмес. Бул жагдайга өкмөт башчы жеринде күбө болгонун билдирди. Мен ушул февраль 15-те айткам топтоп. Айтып, ошону тапшырма бере баштагам. Ошодон бери мына 5 жолу мен жетекчинин алдында жыйын өткөрүлгөн. Анда министрликтер, ведомстволорго жана облустарда өкмөт ыйган укуктуу өкүлдөрүнө өзгөчө кырдаалдардын калкты жана аймакты коргоону камсыз кылуу боюнча 54 тапшырма берилген. 54 тапшырма берилген. Ушул тапта 21 аткарылган эмес, 39% аткарылган эмес. 19-у жарым жартылай аткарылган. Сиздер өздөрүңүздөрдүн түздөн-түз функционалдык милдеттемелерди гана эмес, өкмөттүн да тапшырмаларын аткарбай кээ жатасыңар. Алсак жыл башынан бери бүгүнкү күнгө чейин мен өзгөчө кырдаал министрлигине 13 тапшырма бердим. Анын ичинде 2 иш-чара таптагыр аткарылган эмес. Бунун ичинде жарым жартылай аткарылгандар да бар. Үйлөрдү кооптуу аймактарга жайгашкан жарандарды көчүрүү боюнча жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте өз убагында иш алып баруу, жергиликтүү калктын коопсуздугун камсыздоо максатында кооптуу аймактарда күн сайын мониторинг жүргүзүү. Мына ушул жерде көрүнүп тургандай эң башкысы жана керектүүсү аткарылбай калган, аларды аткарууга ири көлөмдө каржы деле талап кылынбай тургандыгын өзгөчө белгилеп кетким келет. Ошондуктан каржылоонун жетиштигине шылтай берүү, өзгөчө кырдаалдардын оор кесепеттерине алып келген тапшырмалардын аткарылбай жаткандыгы үчүн эч кимге жоопкерчиликтен качууга негиз болуп бербейт. Финансы министрлиги аткаруучулук дисциплинасын өзүнчө токтолгум келет. Министрликке жогоруда айтылган жыйындарда 9 тапшырма берилген. Анын ичинен 4 тапшырма аткарылган эмес, же толук кандуу аткарылбай турат. Маселен, 2017 жылдын 3 апрелинде Финансы министрлигине суу чарба жана мелиорация департаментинде 13 суу чарба объектисин жаз жай мезгилинде жүрүп кетүүчү селден сактап калуу үчүн республика бюджеттен кошумча 65 миллион сом каражат ушул жылдын апрель-май айларынын ичинде бөлүп берүү милдети жүктөлгөн. Бул тапшырма мына аткарылбай турат. Андан сырткары селден нөшөлөгөн жамгырдын кесепетинен суу чарба жана мелиорация департаментинин 26 мамлекеттик ирригациялык объекти кабылган кетирилген зыяндын көлөмү 10 миллион сом түзөт. Муну да оперативдүү чечип бериш керек, бул да чечилген эмес. Экинчи мына
мен апрелде кыдырып жүргөндө облустарды, райондорду каржылоо маселеси мына эң төмөнкү деңгээлде мына жүргүзүлгөн. Биринчи кварталдын ичинде транспорт чыгашалары болгон 50%га берилген. Акимдердики и өкүлчүлүктөрдүкү. Мейли мен байланыш кызматтарды айтпайын. Башка товарлар сатып алын айтпайын. Министр финансында эгерде бензин жок болсо, бензинер жок болсо, анда табасыңар да, абла кайдан табат? Жергиликтүү мамлекеттик бийликтин ишин токтотуп, алардын ыкчам иштешине мына тоскоол болуп атпайсыңарбы? Өз убагында каржылоонун жүргүзүлбөй жаткандыгы өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу иштерин ыкчамдатууга кедергисин тийгизүүдө. Өкмөт башы финансы министрлигинин дарегине нараазычылык көп экенин билдирип, каражаттарды өз маалында берүүнү талап кылды. Нишасы 24 миллион сомго, дамбага 24 миллион сомго 850 кожолук тагдыры турат. 800 гектар жери менен 400 гектар жерин суу каптады. Ойлосоң 850 түтүн 24 миллион сомдун көзүн карап отурат. Түнү менен суу келгенде үйүнөн чыгып кетип атышат, бала чакасын көтөрүп алып. Түнү менен кетип атышат. Кайра тартылса, кайра келип атышат. Неден жашоо бул? Неден жашоо? Силер ошо акчаны бербеген үчүн. Азыр мына чечим алгандан бергиле акчасын бардың. Жасагыла ошону бардың. Акчасы жок эле баштадык. Баштадыңарбы? Баштагыла берет акчаны. Баштай берген бардың. Баштай бердик. Барып келдик. Мына мисалы Минтранс көпүрө, аз акча көпүрө турат. Базар коргондо 100 метр көпүрө. Союз менен салынган. Андай көпүрө азыр суу алып атат. Ана эки кран алып берип коюп коюш керек алып эле көпүрөнү сыртка. 59 метр пролет менен 100 метр. Болбогону канча миллион? 12 миллионбу? Айрыгыдагы 15 миллион. Ал жерге 31 миллион. 31 миллион. Эми алып көр, андай көпүрөнү эч ким сала албайт. Андай көпүрө куруп турган организация жок бизде. Эми ошондой оперативный акча каражатын бериш керек да. Азыр финансы министрлиги ачык айтайын, өнүүгө тормоз болуп атпайсыңар силер. Аткаруу бийлигинин ишин жүргүзгөнгө тормоз болуп атасыңар. Оперативдүү реакция кылбай атасыңар, өзгөртүү киргизбей атасыңар. Жыл сайын өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуга республикалык бюджеттен ири чыгым жумшалат. Алсак жыл башынан бери катталган табигый кырсыктардын чыгымы 336 миллион сомду түзгөн. Ошондуктан турак жайларды камсыздандырууга мезгил жетти. Бирок бул максатта түзүлгөн мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун иши да көңүл жубатарлык эмес. Регионго барып, губернатор эмес, барып губернаторлор менен, акимдер менен, айыл өкмөтүнөн ошкылышпап сүйлөшпөптүр. Банкка берип коюптур, банк отурат экен, ошого ким страховать этсе ошого жанакы процент берип коет экен, болду, отурушат. Канча алынган мамлекеттик акчаны? Канча алган? 100 миллион. 100 миллион. 100 миллион алдык. 100 миллион алдың. Туурабы? Канча чогулттуңар? 8 миллион көбүрөөк. 8 миллион. 1,5 жыл. Дагы 6 айды кошоюнбу? Мына 5 айды. 8 миллион. Мамлекетчиликке салынуйбу? Силер саап ичип жата бергиле. Иш кылбагыла. Бошоте барын фуги. Страховой компания барын бошотула. Отур. Отур давай. Айтпай эле кой мага. 1,5 жыл, 2 жылда кылган ишиңер 10 миң. Бөлүп көрчү күнүнө. 2 жылга канчадан тийип атат страхование? Карап чыкыла барын. Мамлекет акча жеп отурушат. Бұл çoğulkan 8 milyon. Büt analiz kıldılar. Страховой компания analiz kılıp durup barın boşalttılar. Yetekçili orun basana barın koşturup. Elmene iştey turgan, Жергиликтүү бийлик органдарына иштей турган bir жаш баланы таап, Мухтар Ишкевич. Муну коюш керек. Коюп, иштеп жүргөн мындай. Эл менен жашата турган. Мына ушулар жакшылап иштесе, тоо жакмы эл өтөбүз деп атат. Мен кече чоңолорго бардым. Барып мына 23 өттүр. Елге барып түшүндүрсө эл өтөт барды тең эле. Мамлекет биз кыйналбайт элек да. Көптү күрсө көл болот дейт. 1 миллион 100. Жылына 200 миң өтүш керек. 200 миңден. А болгону
10 мың сегіз өткізіп жатасыңар. Эске салсак, буга чейин апрель айынын 29-нан 3 май аралыгына чейин премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жумушчу сапары менен жаратылыш кырсыктары катталган Ош жана Жалал Абад облустарында болгон. Өкмөт башчысы табигый кырсыктар болгон жерлерди кыдырып, жергиликтүү тургундар менен жолугушуп, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана жоюу үчүн тиешелүү мамлекеттик органдардын ишин текшерүүгө алган. Жолду салып өткөн эми бул жер азыр үстүгүндө болот. Катыгандан кийин жол салынат. Суунан бери суун айтты. Суунда чечип берет Алла кааласа. Жолдоку чоң көпүрөнү ямдырып Gördük, anı gördük. Yana jolda калып кеткен жерди көрдүк туугандар. 2017 жылдын 3 майында Ош шаарында өткөн селектордук жыйында премьер-министр тарабынан өкмөттүн аппаратына өзгөчө кырдаалдардын алдын алууда жана аны жоюуда аткарылбаган иш-чаралар тууралуу 10 күндүк мөөнөттө кылдат ириктеп чыгып тиешелүү сунуш берүүнү тапшырган. Өзгөчө кырдаал болгондон кийин түнгүн иштеш керек. Мына кечээ көрдүңүз. Барганда уюштуруу маселеси, жердеги балдардын уюштуруу маселеси абдан начар экен. Анын жыйынтыгында өкмөттүн жыйынында бир катар министрликтер менен мамлекеттик органдардын жетекчилерине өлкөдөгү өзгөчө кырдаалдарды жоюу жана алдын алуу боюнча жүргүзүлгөн иштердин начардыгынан улам тартипке чакыруу жаза чарасы жарыяланды. Жогорудакылардын баарын эске алып, өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу жана алардын кесепетин жоюу боюнча ишке тартылган баардык мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү мамлекеттик бийлик органдарынын ишин жетишерлик деңгээлде эместеп, мына мен эсептейм премьер-министр катары кыдырып көзүм менен көрүп келдим баарын тең. Мындан тышкары функционалдык милдеттерин так аткарбаган үчүн жана өзгөчө кырдаалдарды жана анын кесепеттерин алдын алуу маселелери боюнча Кыргыз Республикасы өкмөт жетекчилигинин протокол ташымаларын аткарбаган үчүн төмөнкүлөрдү мен сунуш кылам. Биринчи, Кыргыз өкмөтү Ош облусуна карамыктуу өкүл орун басары Махамад Ахмаджан Махамадовичке, Сузакыр районунун мамлекеттик администрациясынын баш аким Мамат Абдумуктар Темирбековичке бул Сузакыр районуна эмнеге берип атам? Эмнеге берип атам сөгүштү? Эмне үчүн дегенде, МЧС менен ошо жерде турат. Февралдан бери чыгып атат, Габиан алып келип бер деп. МЧС кышылтып турат. Алар эмне иш кылат айрда? Ошону өз убагында барып, ошону уюштурбаган үчүн иштейм деген элге ошол Габионду салеркадан алып бербеген үчүн берип атам сөгүштү. Өзгөн район мамлекеттик администрациясынын баш орун биринчи орун басары Бак Шалишер Үркүнбаевичке, Өзгөн район мамлекеттик администрациясынын баш орун басары Мурза Ибраим Ибадат Бегматовнага, Кыргыз Республикасынын финанс министри Касымалиев Адилбек Алешевичке, өзгөчө кырдаал министри Боронов Кубатбек Аличиевичке, транспорт жана жолдор министри Калилов Жанышбек Калиевичке сөгүш жарыялайм. Төмөнкүлөргө эскертүү берилсин. Саламат сактоо министри Батыраев Абдуллаевичке, билим берүү жана илим министри Кудайбердиева Гүлмира Каримовнага, эмгек жана социалдык өнүктүү министри Исакунова Талайкул Базаркуловнага, Ош областынын кармыктуу өкүлү Сарыбаш Талайкул Насирбековичтерге эскертүү берилсин. Мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондду мыйзамдарда белгилеген тартипте мамлекеттик камсыздандыруу уюму ачык акционерлик коомунун башкарманын төрагасы Жумаш Бакыт Курманалиевди ээлеген кызматынан бошотсун. Улуттук энергия холдинг жетекчиси Калиев Айбек Рыспековичке эскертүү берсин. Жыйын соңунда өкмөт башчы өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана жоюу боюнча мындан ары кош көңүл мамиле жасоого жол берилбей турганын эскертти. Сен мага тийбе, мен сага тийбе мамиле болбойт бул боюнча. Болбойт. Баардыгыңар тең жоопкерчилик тартасыңар, ачык айтайын. Баардыгыңар тең. Анан кийин мен айтып койдум эле, көчтөп койдум эле. Анан 3 жолу чогулуш өттүм. Анан мен предписание бердим. Анан барып мен кагазды алып койдум. Мына көчтесем көч кагаз берди деген өтпөйт будан кийин. Будан кийин Кыргызстанда мындай кырсык болбош керек. Коркунуч барбы, эл көчүрүш керек. Көчүрүш керек. Коркунуч болгон жерде баардыгы тең. Убактылуу болсо да көчүрүш керек. Бул боюнча азыр катуу көзөмөл болот. Анан кийин жана мыйзамды Кубаталчевич, мыйзам тезетилди азыр киргизели. Баарын бөлүп бериш керек. Ким неге жооп берет? Жооп берген киши жок болуп атпайбы?
Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарындагы Аккула ат майданын модернизациялоо боюнча жумушчу жыйын өткөрдү. Башкы прокуратуранын жана Бишкек шаарынын мэриясынын өкүлдөрү ат майдан Борбордук муниципалитетке тиешелүү экендигин билдирди. 54 гектар аянты бар ипподром Бишкек шаарынын мэриясынын балансына өткөрүлдү. Ипподромду реконструкциялоо иштерине 300 миллион сом каражат керектелет. Аккула ат майданы 2017-жылы курулуш иштери бүтө турган социалдык маанидеги объекттердин катарына кирген. Өкмөт башчы спорт, дене тарбия жана жаштар иштери боюнча мамлекеттик агенттикке жана Бишкек шаарынын мэриясына Аккула ат майданын тез арада оңдоо долбоорун киргизүүнү тапшырды. Эскерте кетсек, 2017 жылдын 29 мартында өкмөт башчы Аккула ат майданына барып, тиешелүү мамлекеттик органдарга ипподромдун айланасындагы бардык мүлктүк хронологияларды жана соттук териштирүүлөрдү иликтеп чыгууну тапшырган. Өкмөт башчы 9 майда 1941-1945 жылдардагы улуу ата мекендик согуш учурундагы курман болгон жоокерлердин жана тынч жарандардын элесин эскерип, Бишкек шаарынын Жеңиш аянтындагы өчпө сотко гүл чамбар койду. Андан соң согуш ардагерлери жана оруктун эмгекчилери менен жолукту. Салам алейкум. Кабар кандайсыз? Жакшыбы? Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков майрамдын алдынан 1941-45 жылдардагы улуу ата мекендик согуштун катышуучусу Чүй облусунун Сокул районуна караштуу Токпай айылынын тургуну Сардарбек Акылбековго барды. Өкмөт башчы улуу ата мекендик согуштун ардагери Сардарбек Акылбековго бекем ден соолук, ийгилик жана ачык асманга алап, премьер-министрдин резервдик фондунан материалдык жардам көрсөттү. Сардарбек Акылбеков ата мекендик согуштун экинчи даражадагы ордени, Германияны жеңгендиги үчүн медалынын жана ошондой эле бир катар медалдардын ээси, эмгектин ардагери болуп саналат. Ден соолук жакшы өзүңүз. Ден соолук эми. Кудайым үчүн ден соолук берсин. Эми ден соолук Элге журтка кызмат кылып, согушка барып, отечественный экинчи степень бар экенсиз да? Экинчи степень onu алып, эсин аман келип, бул да Кудайымдын жакшы көргөн, биз сүйгөн эндес экен саба. Жакшы балдар тебелепсиз. Ошону уга сүйүнүп атам. Анан сизге Кудайым дагы ден соолук берсин. Жүзүгө чыгыңыз аба. Жүзүгө чыгыңыз. Кудайым узун өмүр берсин да сизге. Жеңиштин 72 жылдыгына арналган майрамдык иш-чаранын расмий бөлүгүнөн кийин премьер-министр улуу жеңиштин урматына арналган улуттук оюндар боюнча мелдештин салтанаттуу ачылышына катышты. Ал мекендештерин улуу ата мекендик согуштагы жеңиши менен куттуктап, согуш талаасында 360 миңден ашык кыргызстандык күрөшкөнүн эске салды. Жыл өткөн сайын ошо биздин ардагерлерибиз азайып, арабызда бүгүнкү күнгө 647 гана ардагерибиз калды. Бирок биз ага карабастан, ошо биздин ата-бабаларыбыздын көрсөткөн эрдигин, ошол каармандыгын муундан муунга айтып, өткөзүп, алардын эрдиги, көргөзгөн баатырлыгы кийинки жаштарга, кийинки муундарга өрнөк жана үлгү болуш керек. Мен сиздердин баардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн атынан, жеке өзүмдүн атымдан ушулуу жеңиш байрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сооронбай Жээнбеков ат оюндары жөнүндө сөз кылып, улуттук оюндарга зор көңүл бурулуп, алар дүйнөлүк спорттук аренага чыгып жатканын баса белгиледи. Көкбөрү эреңиш боюнча Азия чемпионаттары, ал эми интеллектуалдык оюн катары эсептелген 9 коргоол боюнча эл аралык чемпионаттар өткөрүлүп жаткандыгын кошумчалады. 2016 жылы өткөрүлгөн экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары улуттук оюндардын кооздугун көрсөтүп, чет элден келген конокторду таң калтырган. Улуттук оюндардын башка өлкөлөргө да таратылып, популярдуу болушу өлкөдө туризм тармагын жандандырууга жол ачат. Өкмөт улуттук оюндардын өнүгүүсү үчүн мындан арыда максималдуу колдоо көрсөтөт. Акыркы жылдары Кыргыз элинин улуттук оюндарына өзгөчө көңүл бурулуп келатат. Айрыкча билесиздер, эл аралык деңгээлге, спорттук деңгээлге чыгып атканы бизди абдан кубандырат. Аккула ат майданына президенттин тапшырмасы менен 2 жолу жыйын өтүп, мына каражаттары бөлүндү. Биз буйрса Аккула майданынын сырттан келген, иштен келген Бишкек шаарына конокторго
Бишкек шаардыктарга ыңгайлуу шарт түзгөнгө бардык чараларды көрөбүз. 300 миллион сом ушу Аккула ипподромунун оңдогонго каражаттары менен президент тарабынан бюджеттик эмес фонддон бөлүндү. Биз будан ары дагы улуттук оюндарды өнүктүргөнгө, ага зарыл шарттарды түзгөнгө иштерди улантабыз. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Чүй облусунун Чүй районундагы Арпатектер айылындагы жер титирөөнүн кесепеттери жана Жаңы жол айылындагы Бурана дарыясындагы тазалоо иштеринин жүрүшү менен таанышты. Мөңгүлөрдүн эрүүсү менен Бурана дарыясындагы суу көбөйүп, 3000 гектар айдоо жерин суу каптоо коркунучу турат. 2017 жылдын башынан тартып Бурана дарыясында 4 ирет тазалоо иштери жүргүзүлгөн. Азыркы тапта тийиштүү мамлекеттик органдардын адистери менен биргеликте кырдаалда мониторинг жүргүзүлүп, аталган багытта зарыл чаралар көрүлүүдө. Премьер-министр тийиштүү министрликтер менен ведомстволорго Бурана дарыясына бассейнди суунун суткалык топтолуусун жөнгө салган 200 000 куб метр көлөмүндө селден сактоочу жай куруу боюнча сунуш киргизүүнү тапшырды. Дарыяны улам тазалап туруу жакынкы аймактардагы суу ташкындоолорду азайтат. Бул дарыянын бир өзгөчөлүгү кичине жамгыр жааса эле, өтө көп мындай кум шагылды агызып келет да. Бир жылдык баягы запасы ушу агызып келген 32 000 кубту түшөт да. Жылдын башынан бери бул ушу жаз келгенден бери бул 4-үнчү жолу тазаланып атат биз тараптан. Анан башка айыл өкмөт тараптан да кээ бир участоктарда да 3-4төн тазаланган участоктор бар. Көбүнчө бул айдоо жерлерди басат. Ушу Бурана дарыясынын үстү жагына атайын сел токтоочу тосмо куруу керек, селехранишаны. Же болсо бысыр сыяктуу кылып туруп, баягы селдин наносту токтотуп, таза сууну агыза турган атайын ушундай сел тосуучу тосмо куруу керек. Ошондой эле өкмөт башчы Чүй облусунун Чүй районундагы Арпатектер айылында жер титирөөнүн кесепетинен жабыркаган мектептин абалы менен таанышып, жергиликтүү тургундар менен жолукту. Айылда 21 апрелде болгон жер титирөөдөн жергиликтүү орто мектептин актылык залы менен дубалдарына жарака кеткен. Мектеп аз сандагы окуучуга ылайыкталып, анда болгону 92 окуучу окуйт. Спорттук залы жок. Жакынкы мектеп Арпатектер айылынан 5 чакырым аралыкта жайгашкан. Спорт залы карап берели туган. Макулбу? Жолду карап берели, негизгилери. Макул, анан жана жерди караштырабыз. Премьер-министр мектепти үстүбүздөгү жылдын республикалык бюджетинин капиталдык салымдар беренесине кошууну жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине жер титирөөнүн натыйжасындагы жабыркаган турак үйлөрдү дыкат иликтеп чыгып, келтирилген чыгашанын категориясын аныктоону тапшырды. Андан соң жергиликтүү тургундар менен жолугуп, дагы бир ирет турак үйлөрдү өрттөн жана табигый кырсыктардан камсыздандыруу зарылдыгын эскертип өттү. Өкмөттүн алдында таза коом долбоорун ишке ашыруу боюнча кеңеш түзүлдү. Кеңеш электрондук башкарууга өтүү үчүн стратегиялык мүнөздөгү сын пикирлерди берүүчү орган болуп калат жана сунуштарды иштеп чыгууну камсыз кылат. Таза коом долбоорун ишке ашырууда өлкөнүн коомдук өнүгүүсүндөгү бардык субъекттер пайда көрөт. Кеңештин милдеттерине электрондук башкарууга өтүү боюнча сунуштарды иштеп чыгуу, даярдоо жана программаларды талкуулоо менен пландарды кароо киргизилген. Кеңештин төрагасы болуп премьер-министр, тең төрагасы болуп президенттин аппаратынын жетекчиси эсептелет. Кеңештин курамына жогорку кеңештин төрагасынын орун басары, жогорку соттун төрагасынын орун басары, коопсуздук кеңешинин катчысы, маалымат коммуникациялык технология жана бизнес ассоциация тармагындагы жарандык коомдун жана эксперттердин өкүлдөрү кирет. Таза коом деген бул долбоор биз бүгүнкү күндүн эң чоң мындай талабы да, эң чоң маселе да бул. Кыскасы таза коомду биз бул 3 гана тармак эмес, азыр айтылып аткан, угулуп аткан баардык тармактарда биздин жашообузда киргизүүгө аракет кылышыбыз керек. Себеби өзүн актайт. 5 эсе 10 эсе актайт. Ошончолук биз деген чыгымга дуушар болбойбуз. Ошончолук элибиздин дагы маанайын сактап, мындайча айтканда бийликке да болгон ишеним артат да. Муну тезирээк, эч кандай чойбостон тезирээк ишке ашыра башташ керек да. 2017 жылдын 1-июнуна чейин ЯЭПтин техникалык регламенттерин инвентаризациялоо жана күчүнө кирген техникалык регламенттерди улуттук мыйзамга шайкеш келтирүү иштерин бүтүрүү зарыл. Бул тууралуу өкмөт башчы өкмөттүн кезектеги жыйынында билдирди. Ал Кыргызстан биримдикке кирүү менен айрым милдеттерди өзүнө алгандыгын кошумчалады. 2017 жылдын 12 августунан баштап 18 техникалык регламент күчүнө кирет. Техникалык регламенттерди кабыл алуу боюнча өкмөттүн планы 2017 жылдын 29 мартында жактырылган.
Айрым мамлекеттик ыйгарым укуктарды жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өткөрүп берүү айылдардын дотациядан чыгып өз алдынча өнүгүүсүнө шарт түзөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев жумушчу кеңешме өткөрүп, негизги максаты элдин убактысын үнөмдөө, калк арасында тейлөөнүн сапаттуу деңгээлин жогорулатуу жана каражатты сарамжалдуу пайдалануу экендигин баса белгиледи. Жыйында министрликтер менен ведомстволордун жетекчилери өз тармагындагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өткөрүлүп бериле турган милдеттерди талкуулады. Жыйынтыгында биринчи вице-премьер-министр тиешелүү мамлекеттик органдарга жакынкы аралыкта бардык аймактарга өткөрүлө турган милдеттерди так аныктаган механизм менен кошо анын каражат жактарын эсептеп чыгууну тапшырды. 2017 жылдын 15 майынан тартып санариптик телерадио берүүгө өтүүгө байланыштуу маселелерди өз убагында чечүү үчүн санариптик телерадио берүүгө туташтырууга жардам көрсөтүү үчүн техникалык адистердин көчмө тобунан турган ыкчам штаб түзүлөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев санариптик телерадио берүүгө өтүү боюнча мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйынында билдирди. Штабтын курамына тийиштүү мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, мекемелердин жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери кирет. Учурда республика боюнча 54 санариптик передатчик орнотулган. Бул өлкө калкынын 95% санариптик телерадио берүү менен камсыз кылуусун жөнгө салат. Калктын калган 5% 326 калктуу пунктта радио байланыш жетпеген аймактарда жашагандыктан санариптик телерадио берүү камтыла элек. Аталган калктуу пункттардын жашоочулары үчүн аналогтук телеберүүлөрдүн көрсөтүүлөрү 2017 жылдын 15 майынан кийин да сакталат. Мындай чара 326 айылдын жашоочуларын санариптик телерадио берүүгө камсыздоо үчүн 211 санариптик автоматтык телевизиондук ретрансляторлорду толук орнотуп бүткөндөн кийин жүргүзүлөт. Аталган жабдууларды коюу үчүн келишим түзүлдү. Акыркы кезде 9 ретранслятор жеткирилип орнотулду. Жакынкы күндөрү өлкөгө айрым калктуу пункттарга орнотуу үчүн ретрансляторлордун кезектеги бөлүгү алынып келинет. Балам, санариптик телеберүүлөрдү көрүү үчүн мага эмне керек? Санариптик телеберүүлөрдү көрүү үчүн сиздерге DVB-T2 MPEG-4 стандартын колдонгон санариптик тюнери орнотулган сыналгы жана дециметрлик антенна керек. Андай сыналгылар сатууда абдан көп. Ар кандай баада жана ар түрү. Сиз чоң же кичинекей, кымбат жана арзаныраактарын тандап алсаңыз болот. Эң негизгиси сыналгыңар DVB-T2 MPEG-4 стандартында болуусу зарыл. Рахмат. Бирок мага сыналгынын кереги жок. Мага өзүмдүкү жагат. Ал жакшы, ыңгайлуу, анын үстүнө балдарымдын белеги. Санариптик телеберүүлөрдү эски сыналгы менен деле көрүүгө болот. Санариптик эфирдик берүүлөргө кошулуу абдан оңой эле. Сигналды кабыл алуу үчүн сиздерге DVB-T2 кошумча санариптик ресивери жана дециметрлик антенна керек. Көңүл буруңуздар. Санариптик ресиверди колдонуунун алдында электр тогу өчүк болуусун эске алыңыздар. Ресиверди кошуу үчүн арткы жагынан кабелди түсүнө ылайык туташтыруу керек. Сарыны сарга, акты акка, кызылды кызылга. Кабелдин экинчи учун сыналгыга ошол эле ыкма менен туташтыруу зарыл. Андан соң дециметрлик антеннаны ресиверге туташтырыңыз. Ресивердин антеннаны туташтыруучу жерине дециметрлик антеннанын бош штекерин туташтырыңыз. Андан соң аны болушунча бийигирээк жерге орнотуңуз. Үй ичиндеги жана сырткы антенналарды да колдонсо болот. Антеннаны эң жакынкы телемунараны көздөй багыттаңыз. Биздин бардык товарлар тастыкталган. Ооба. Эң негизгиси ресивериңер көрсөтсө эле болду. Бирок сатып алынган товарлардын сапаттуулугуна сертификат жок болсо, кепилдик да жок. Жакшы. Демек, санариптик телеберүүлөрдү көрүү үчүн мага сыналгы менен тастыкталган ресивер керек турбайбы? Ооба. Анан дагы дециметрлик антенна. Тез кошулуңуз, көңүлдүү көрүңүз. Мына бүттү. Санариптик телеберүүгө кошулдук. Оңой эле турбайбы? Санарипти жандар. Суроолор пайда болду. 12-12 номуруна чалыңыз.